Баралы. Жүк алганы келдим мына жергечи. Американецтер мындай эле кылып үй салып коет да, эч кандай коро тоспой. Анан мына жакта силерге көрсөтөйүн деген аттар бар экен, карагыла. Мынакей, мындай жерде экен да. Мындай жерге келдим. Мына азыр эмне жүктөйм, билбейм азырынчачы. Ал жерде да аттар жүрөт. Азыр көргөзөм. Темир тезек жүктөйт окшойм да, жабуулап коюптур. Атты карагыла, коронун ичинде жүрө берет экен. Достор, мындай болгон ишканага келдим. Мен жүктөй турган азыр мындан карагыла, эмне экенин билбейт экенм. Ушундай баягы миксер окшойт да, алма жана мешалка, жанагы чачып бергенчи цемент, ошондой эме экен да. Көрдүңөр, азыр могу жака жүктөйм. Азыр мындай болгон кран менен жүктөйт экенбиз. Азыр жүктөп, анан кийин калганын көрсөтөм. Карагыла, мына менен эле жүктөп коюп атат. Каерде канча метрге жүктөйм, баардыгын метри менен өлчөп жүктөп атат. Кара, бир эле адам ишти кылып коет экен, колунда пульт менен эле. Мынакей, достор, силерге отчет, кандай кылып байладым. Ал жерден бир тартып койдум, ашып калганын бияка кылып туруп даракка да тарттым. Азыр көрөсүңөр го, мына жакта арасынан өткөрүп койдум. Үч жерден сеп менен тартып койдум. Бул оор темир экен да. Үч жерден сеп менен мындай кылыпчы, үч жерден сеп менен тарттым. Аркаракка жүктө, алдыракка жүктөдүм. Мына азыр наркы бетин көргөзөм, көрдүңөр. Мына ал жерде дагы бир ашыкча темир бар экен да, ашыкча темир бар экен. Анан бул ашып калган трапты бери жака тартып койдум да, мындай кылыпчы, эки жерден. Жакшы эле да, туурабы болот. Мындай кылып жүктөдүм. Азыр жөнөйм. Шлангасы бар экен, кузовко жүктөп койдум бир коробкасы менен. Бияка байлап отурамбы. Мына кеттим, кудай буюрса. Ушундай заправкадачы, Пайлат деген заправкада заправка кылайын деп турам. Мына карагыла, жаңы неме экен да, Volkswagen Polo, жанагы Тигуан дегендердин алып кетип, масловый сонун экен. Эми көп достор, мындай rest area га кирдим. Бул ушундай жолдогу паркинг, бесплатный паркинг да. Азыр бул жерге кирип токтоп, карагыла, сонун машина жүктөп алып, Линкольн жүктөп алыптыр. Ал жерге кирип токтоп, азыр место дагы жок го. Неме аз калды да немечи. Азыр мен силерге көрөйүн, менде кошумча бак бар, ошону мындай кошуп коеюн деп токтодум. Ошону силер менен көргөзөм силерге. Мындай жүк экен да. Бал жагында парасы бар экен, мындай түшөт, анан чача турганчы. Ол жагынан карайлычы, бүңкүр сыяктанган экен да. Ушул ушундай жүктөп кетип атат. Азыр мен силерге көргөзөйүн деген нерсе ошол, буну кошумча бак бар, кошумча бак 50 галлон, өзүнүкү 50 галлон, ошо экөө бириккенде 100 галлон болот. 100 галлону 380 литр болот. Мына бул бак, мына болсо автономкага кеткен, ичкериде автономка бар. А мына жерде, мына карагыла, краник бар. Ушул краникти ачып коебуз. Мына краникти, мынакей, краникти ачып коебуз. Бул кошумча бактан ылдыйга түшө берет. Ошондой, достор. Я бисмилля. Бак көтөрүлө баштайт да бул жака. Мындан карагыла, күнүбүз ушуга калды. Кара семечкени сагындым, карагыла, мынакы кара семечкени сагындым. Түнү уйку келгенде же башка ушуну чагып эрмек кыласың да, же болбосо мындай. Ичинде момдой бар, алып аласың, ошолорду жейсиң. Кара семечка саткан магазин бар өзүбүздүн, азиатский магазинде, Ташкент жана башка, алардан барып алыш керек. Мынакей, достор, мына заправканын ичиндеги баягы кир жууй турган жер. Мынау кадимки эле кир машина. Мына өйдөсү сушилка, кургатат. Мына жерден 2 доллар 75 цент бир жуушу, анан өйдөсүнө 2 доллар 75ке кайра кургатасың. 2 доллар 75тен азыраак да болушу мүмкүн. Азыр кирлерди алып келгем, ушулардын баардыгын салам. Карта менен төлөйсүң, мына жерге жууйт, анан могу жерге саласың, кургатат, алып чыгып кете бересиң. Ушундай, достор. Мынакей, достор, эшикти таң атып, саат 6:30 болуп калды. Жаңы эле багымдатты окудук. Буюрса, завтракты кылып алып жөнөйбүз. Эки пицца алдым завтракка бир чай менен. Эки пиццаң 7 доллар турат. Мындай сырный пицца да, сыр менен эле. Эки пицца, анан чай менен 7.70 болду, 7 доллар 70 цент. Ошо, достор, азыр буюрса, завтракты кылып туруп жөнөйбүз. Мынакей, достор, мен түшүрө турган жер ушул жер экен. Бул жер арматура чыгарган, мындан угольник чыгарган аябай чоң завод экен да. Каралы, бул мен ичине киргеним. Бул сыртында дагы аябай чоң жерде мындай, карагыла, мына ошондорду чыгара турган завод экен. Мында турат, мына карагыла, мындай төрт болгон темирлер, темир тезектерди чыгарат экен да. Мен алып келдим, азыр мына жерде туруп тур деди. Карагыла, бул жакта дагы көп экен. Иштерин карагыла, иштеринде да иштер кызуу жүрүп атат. Ушундай, достор, азыр түшүрөбүз буюрса. Мынакей, достор, түшүрүп атам, түшүрүп жатам. Буюрса, азыр ананысын түшүрсөк, кетебиз буюрса. Ошо, достор. Шиш-кебаб организовали, шиш-кебаб.